Саламатсыздарбы, достор! Менин атым Дилназ, МИОН бүтүрүүчүсүмүн. Туризм бөлүмүндө окудум. 2 жыл ичинде үч багытта билим алдык. Бул гид багыты, отель багыты жана ашкана. Бир гана теория эмес, практикалык сабактарыбыз дагы көп болду. Бишкектеги үч туристтик жерлерге барып келдик. Бул Чуңкурча капчыгайы, Аламедин капчыгайы жана Ала Арча. Ал жакта гид кандай кызмат көрсөтүшүн биз практикада үйрөнүп келдик. Кыргызстандагы отелдер менен тааныштык. Отелде ресепшнда кандай система менен иштейт жана ал системаны кантип иштетүүнү толугу менен үйрөндүк. Жана албетте, кыргыз түрк ашканасы. Биз тамактардын кандай түрлөрү бар экенин жана алардын кандай жасалышын үйрөндүк. Ошондой эле жайында Турцияга барып, университет тарабынан уюштурулган практиканы өтүп келдик. Ал жакта көптөгөн кызыктуу адамдар менен таанышып, университеттен алган билимибизди практикада колдонуп, көп тажрыйба алып келдик. Мунун баарына ушул мүмкүнчүлүктү түзүп берген университетибизге, кожолорубузга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат.